Анан ушул Мейкин деген кызым экөөбүз такай күн түн бирге болдук. 1ге чейин сүйлөштүк, бирок эме, 2:30да эме чалыптыр, мен укпай калыптырмын. Уктап калдык да, кой эми, жакшы жат деп, жакшынакай, аябай жадырап, сонун сөздөр сүйлөштүк. Апчем келип калса болот эле деп, саат 3 болуп калды, 4 болуп калды, апчем келген жок, эмне болду деп, мен келгенче кетип калыптыр, жанында боло албай калып. Өлгөнүнө десем жаңылам да, сенин түбөлүк жашайт өрнөгүң. Апасы үчүн жаралган бала энеси Малик үчүн жаралгандай туюлчу, анткени экөөнүн бир киндиги туташтай сезчүмүн алардын байланышынан. Ошондо баламдын жаны чыгып баратканда өзүм кучактадым, ала кет деп, алган жок. Сүтүн берген ал киши азыр кайгы мұң.